Азия чемпиондугу. Улуттук курама команданын капчыгында канча медаль бар? Кыргыз балбандары Улан Батордо өтүп жаткан күрөш боюнча Азия чемпиондугунда беттештерин жыйынтыктады. 24-апрелде акыркы болуп эркин күрөш боюнча балбандар намыс талашты. 5 күнгө созулган ири турнирде улуттук курама команданын мүчөлөрү төрт алтын, үч күмүш жана жети коло медаль менен бардыгы 14 медаль жеңип алды. Алар: грек рим күрөшү, Акжол Махмутов, 77 килограмм, алтын; Жоломан Шаршенбеков, 60 килограмм, алтын; Тынар Шаршенбеков, 63 килограмм, алтын; Адилхан Нурланбеков, 72 килограмм, коло; Үзүр Жусупбеков, 97 килограмм, коло; Роман Ким, 130 килограмм, коло. Кыз келиндер күрөшү, Айпери Медет кызы, 76 килограмм, алтын; Айсулуу Тыныбекова, 62 килограмм, күмүш; Мээрим Жуманазарова, 68 килограмм, күмүш. Эркин күрөш, Эрназар Акматалиев, 70 килограмм, күмүш; Алмаз Сманбеков, 57 килограмм, коло; Улукбек Жолдошбеков, 61 килограмм, коло; Исламбек Орозбеков, 74 килограмм, коло; Арсалан Будажапов, 79 килограмм, коло. Эске салсак, Азия чемпиондугунда өлкө намысын 21 балбан коргоду. Азырынча мамлекеттер арасында медалдык рейтинг жарыялана элек.